Кыргызстанда азыркы учурдагы пандемия байланыштуу кээ бир ири дарыканаларда дары-дармектердин баасы кескин жогорулаганы коомчулуктун нааразычылыгын жаратууда. Ал эле эмес, дарыканада кезек күткөн жарандардын саны артып, дарылардын баасы дары-дармектердин жетишсиздигинен улам кымбаттап жатканын айтышууда. Медицина тармагы боюнча эксперт Айбар Султангазиев мындай оор абалда дары-дармектердин кымбаттаганы туура эмес болуп жатат. Өкмөт буга чейин даярдыктарды көрүш керек эле. Эми дарылардын жетишсиздигинен улам каза болгондордун саны өсүшү мүмкүн дейт. Дарылардын бааларын боюнча эмне дейм азыр? Сөзсүз 300% көтөрүлүп кетти. Көп дарыларды таппайсың. Антибиотик жок, антикоагулянт деген жок аптекаларда. Бул эмнени көрсөтөт? Эң биринчи баягыдан баштап эле прогноз түзүлгөндө туура эмес түзүлгөн. Түшүнүш керек болчу. Бир убакта эпидемия көбөйөт. Элдердин бардыгы алып баштайт. Ошол себептен өкмөт деген мына май апрелдерде туура прогноз берип жанакы фарм компаниялар менен сүйлөшсө, балким азыр алар даярдап коюшмок запастарды, бардыгы жетмек. Азыр дары жетпей өлүп да баштайт. Буга чейин да дары-дармектердин баалары жогору болуп келгенин, Т вирус жаңы күч алып келе жатканда да дагы бир катуу сынга алынып, атайын текшерүү иштеринен кийин баалар өзгөрүлбөй калган. Айрым учурда жекеменчик дарыканаларда баалардын асман чапчыганына күбө болосун. Азыркы учурда социалдык түйүндөрдүн колдонуучулары да дарыканаларды атайын текшеришин айтышууда. Шаар ичиндеги дарыканалардын биринде иштеген Чынара Кулмурзаева: ооба, азыр кардарлар абдан көбөйдү, бирок эч кандай дары-дармектерге болгон баа кымбат таган жок. Тилекке каршы вируска каршы дарылар жок болуп жатканын жана айрым дарылар жетишсиз экенин айтып комментарий берди. Ушул аралыктын ичинде эч кандай дарылар деле кымбаттаган жок, ошол эле баада сатылып жатат. Мурункуга караганда аябай кардарлар 2-3 эсеге көбөйдү десек болот. Ошондо биз түнкү саат круглосуточно 2 суткадан иштесек, түнкү саат 3-төргө чейин кишилер сыртта очередьте турушуп атат. Дарылар ошол эле баада сатылып атат, бирок да көп дарылар жетишсиз болуп атат. Элди көп алгандыктан, көп болгондуктан. Коомчулукта дарыканалардагы дары-дармектерге болгон баа кескин жогорулап кетти дегенден улам мен да атайын дарыканага кирип, өзүм да күбө катары сатып алууну чечтим. Кирип барып сураганда эле эч кандай баалар өзгөрүлбөгөнүн айтты. Коомчулукта жана социалдык түйүндөрдө айрым дарыканаларда дары-дармектердин баасы кескин жогорулады деп айткандан улам азыркы учурда мен дагы шаар ичиндеги дарыканалардын биринде турам. Азыр өзүңүздөр күбө болуңуздар, мен дагы кадимки эле цитрамол менен примол дары дармегин сатып алайын деп жатам. Баасы кандай аны биз сиздер менен чогултуп алабыз. Саламатсызбы жеке? Мага цитрамол менен примолду бар да? Канча сомдон сатып алдык? Цитрамол менен кадимки мурдагы жана азыркы баасы 7 сом экенин айтууда. Ал эми примол мурдагы деле баасы 30 сом, өзгөрүлгөн жок. Ал эми дал ушул примолдун дагы баасы мурдагы баасы 30 сом болсо, азыр дагы кадимкидей эле 30 сомдон сатылууда. Дары дармек департаментинин жетекчисинин орун басары Руслан Ахматовдун айтуусунда, азыркы учурда кайсы дарыларга баа жогору болуп жаткандыгынан кабарым жок, бирок албетте текшеребиз деп кыска нуска жооп берди. Биз азыр мониторинг жүргүзө элекпиз. Азыр айтканда иштики дей албайбыз азыр. Баягы эмне канчадан деп билбейбиз да эми азыр чын айтсак. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы дары-дармектердин, медициналык каражаттар менен бет кап, антисептиктердин баасынын жогорулашына, бааны негизсиз көтөргөндөргө катуу чара көрүлөрүн айтты. Финансы полициясы ишкерлерге, дарыкана ээлерине бааны кымбаттатпоого чакырды. Эгерде сатып алуучулар дарыканалардагы баалардын кескин кымбаттаганына күбө болсо, 1955 кыска номерине чалып түз байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга медикаменттин 97% сырттан ташылат. Кыргызстанга чет өлкөдөн 300 ашуун фармацевтика компаниялар дары ташыйт. Ал эми алардын баалары ар дайым өкмөттүн көзөмөлүндө болот. Жаңылай Баймуратова, Бактияр Асанбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.